Японияда бир нече жылдан бери жашап келе жаткан Тимур Букулуев жарандык милдетин аткаруу үчүн шайлоого эле катышпастан 90-19 участкалык шайлоо комиссиясынын мүчөсү болуп иштеди. Айтымында шайлоо ачык айкын жана мыйзамдын негизинде өттү. Мен да өз добушумду бердим, сөзсүз. Өз тандоом боюнча. Япония боюнча жалпысынан 126 адам катталган экен. Анын ичинен 40 адам келип өз добушун берип кетти. Азыркы пандемияны да эске алып, бардык санитардык эрежелерди толук сактап, шайлоону жакшы, мыйзам бузбай, жакшы өткөрүп алдык деп ишенем. Кандай болгон күндө дагы оорчулук. Ал эми 20 жылдан бери Түркиянын Стамбул шаарында жашап келген мекендешибиз Нурлан Усубакунда атуулдук милдетин аткарып, өлкөнүн келечеги жана мындан ары өнүгүүсү үчүн өзү тандаган талапкерине добуш бергенин айтты. Кыргызстандын келечеги үчүн кыргыз элинин жакшылык күндөрдө бакыт жашоосу үчүн, тынчтык үчүн баарыбыз бир жеңден кол, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, жакшы үмүттөр менен, жакшы тилектер менен Кыргызстанды алга жылуусуна каалар элек. Жалпысынан чет өлкөлөрдө мекендештер 28 мамлекетте ачылган 48 шайлоо тилкесинде добуш беришти. Биринчилерден болуп Орусиянын Южно-Сахалинск шаарында түзүлгөн шайлоо участогу 10 январда Бишкек убактысы боюнча түшкү саат 3'tө ишин баштады. Ал эми акыркы болуп добуш берүүнү Вашингтондогу элчиликтин аймагында ачылган шайлоо участогу 11 январда таңкы саат 7'de жыйынтыктады. Кыргыз Республикасынын аймагынан сырткары добуш берүүчү шайлоочулардын тизмеси 16.877 Кыргыз Республикасынын жаранына көбөйдү. Тактап айтканда өсүүнүн динамикасы 51.76% түздү. 48 шайлоо участогу, анын ичинен 3 участок Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик миграция кызматынын Москва жана Түмөн шаарларындагы өкүлчүлүктөрүнүн базасында уюштурулду. Өлкө президенттин мөөнөтүнө мурда шайлоо жана мамлекетти башкаруу формасын тандоо боюнча референдумду дүйнөнүн 11 өлкөсүнөн 96 чет өлкөлүк жалпыга маалымдоо каражаттары чагылдырды. Ошондой эле чет өлкөлөрдөгү бардык шайлоо тилкелеринде шайлоо процесси эч кандай мыйзам бузууларсыз жана санитардык эпидемиологиялык талаптарды так сактоо менен өттү дешет эл аралык байкоочулар. Айжамал Болот кызы Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.